Ассаламу алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Сиздер көпчүлүгүңүздөр күтүп аткан видеого да кезек келди. Hyundai Porter унааларын көрсөтөбүз сиздерге. Бүгүн 3 октябрь 2021 жыл, Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Могу Портерден бат эле баштай берели. 2005, интеркулер экен, а 740 000 сом. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Салонда көрсөтүп коелу. Пробеги 205 000 километр көрсөтүп атат. Күзгүлөрүндө, отургучтарда жылытуу системасы бар. Көрүнүшү жакшы. Бул да силерде эмеспи? Канча болуп атат экен? 2016. 133 CRDI экен, а? Максималдуу комплектация деп атат, азыр көрөбүз, айтабыз. Родная краска дейт. Биринчи сырткы көрүнүшүндө мындай декоративный защитный дуга, кабинанын үстүндө багажниги бар, нарашка коюпсуңар, а? Жакшы. Жаңы дейт. Мына борттун ичин көрсөтөйүн. Дөңгөлөктөрү алтоо тең жакшы эле болду, протекторлору жакшы, жайык экен. Электро күзгүлөр, складываниясы менен кошо, пышалкалар, мультируль, ооба, комплектация жакшы. Так, мынакей отургучтарында байкасаңыздар, заводской тигилген жибинде эле турат, жыртык жарака жерлери жок. Бул деген сөз унаанын кыйналбай жакшы эксплуатациялаган деген бир белгиси болуп кетет. Кожаный руль, ошол эле жылытуу системасы бар, рулунда iPod, AUX, USB разъемдору бар, антизанос, коробка 6 ступка, механикада, жакшы, кондиционер, печка. Пробеги канча болуп калган? 50-60тын тегерегинде деди. 2016. 50 765. Эми жылы жаңыраак болгон үчүн ушундай эле пробег болуп калат өзү. Баасы эми? Баасы 980 болду. 980 000 сом. Канча болду келгенине? Келгенине бир жыл болду элек. Бир жыл болду элек. Документтер баардыгы жакшы, а? Уланта беребиз. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2004, объему 2,6. Порттун ичи. Кече бир аз жаан жааган, ошого дагы аба ырайы бир аз салкын болуп кетти. Өзү жайдай эле жылуу болуп аткан эле. Өткөн апталары 32 градуска чейин чыккан. Бүгүн 18 градуска чейин көтөрүлмөкчү деген маалыматтар бар. Унаа жакшы эле абалда, пробегин көрдүңүздөр, 225 000 километр. Айтылыш баасы 750 000 сом деп атат. Канча деп атасыңар? Же сатылдыбы? Жок, сатылат. Башка нерседен эсептешти. Канча болуп атат анда бу? 800 000. Азыр акча эсептеп атат экен. Тоскоол жаратпай эле коелу, телефон номери жазылбаптыр. Так, могу портерди көрсөтөйүнчү. 2004, портер 1. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Ошол эле защитный дуга, нарашка бар. Багажник жок экен. 780. 780 миңби? Пробеги 258 000 километр. Уланта беребиз. Мынабы? Портер 1 дагы. 2003, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, нарашка бар. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору да жакшы, кабинанын үстүндө багажниги бар. Пробеги 462 900 километр. Баасы? 680. 680 000. Родная краска дейт. Баасын кичине жакшы эле айтып атасыз да, колго тиерин айтып кое бербейсизби? Машина. 650 болуш. 650. Мотор, коробка, документ? Баардыгы жакшы. Баардыгы жакшы. Болду. Кошумча суроолор болсо, көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар. Ээси толук маалыматты айтып кетет. Так, могу жерде Портер 2 133 CRDI 2013, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Нарашка жок. Салам алейкум. Канча деп атасыздар? 800 000. 800 000. Мультируль, так. Механика. Механика, коробкасы. Так, пробеги канча болуп калды? 185. 185. Болду, ишенебиз. 185 000 километр дейт. Мыналар өзү аптадан аптага сайын кымбаттап эле атат. 550 000 сом дейт го мотордорду. 2001. Азыр текшерип атат, кардарлар келип да көрүп, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 550 000. Өзү баасы дагы мындай салыштырмалуу жагымдуу эле болуп турат. Бул жерде Портер 1. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 1999. 600 000 сом. Канча деп атасыз, таксыр? 800. 2011. 126 CRDI. 800 000 сом. Ооба, нарашка жок. Алты дөңгөлөгү тең. Все сезонкабы же кышкы экен, а? Дөңгөлөк. Протекторлары жакшы. Отуруштарында, күзгүлөрүндө жылытуу системасы, кондиционер, печка. Пробегин көрсөтүп койбойсузбу? 234 000 километр. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, мына телефон номери. Мындай жакшыраак көрсөтүп коеюн, бул деле машинанын абалына жараша баасын мындай өтө деле кымбат деле айтпай атат. Пробегин көрсөтөйүн. Пробеги деле ишене тургандай экен, а? 483 000 километр. Өзүң эле айдап жүргөн унаабы? Так, баасы 600 000, кеми бар дейт. Эми кемин да айтып кое берели. Биздин 560 000. 560 000. Мотор, коробка жакшы. Документтер бардык ордунда, жакшы. Болду. 560 000 сомго берип берем деди. Мына. Алыңыздар демекчибиз. Канча болуп атат? 600 000. Бул деле анда жакшы көрүнөт. Дөңгөлөктөрү жаңы коюпсуңар, а? Алты тең жаңы. Все сезонка окшойт, а? Все сезонка. Жайкыдагыга окшойт, кышкыга да окшойт да. Дуга. Кабинанын үстүндө багажник бар, 2000. Мындай жакшынакай кожаный чехолдор кадалган экен, көрүп атасыздар. Пробеги 410 000 километр, муну эле ишенсек болот. Мындай реалдуу пробегтерге. Брат, колго тиер баасын деле айтып койбойсуз, биздин каналдан клиент чыгып калат. 550 000, а? Мына жакшы. Мотор, коробкаларын айтың. Жакшы, а? Документтер дагы бардыгы жакшы дейт. Болду. Шуга деле көз салып койсоңуздар болду. Мына 550 000 сомго берип берем деп атат. Мындай караганда сунуштайм, чындыгында жакшынакай эле көрүнөт. Эми жүргүзүп айдап көрбөдүк. Канча болуп атат бул? 680. 680 миңби? Жылы 2004 экен, а? Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Так, нарашка бар. Пробег канчаны көрсөтүп атты? Жок, көрүнбөйт го. 700? 260пы? Аха. Так, баасын канча дедиңер эле? 680. 680 миң, а? Жакшы. Кайсы? Акпы? Так. Могу жерде. Кайсы, мынабу сеники? Буну тартпадым беле, же тарттым экен? Торттор бир. Өзүңкүн айткының. Анда бул адашып атат экен. Улантып берели бул жакта. Портер бир, нарашка бар. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2003, 650 миң сом. Эми мына видеонун башындагы портер бирлерге салыштырмалуу. Баалар кичине жакындап, реалдууга дай болуп көрүнүп атат эми. Мында дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы абалда. Портер эки 133 CRDI 2013, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Нарашка жок. Салам алейкум. Канча деп атасыз? 850 миң. 850 миң. Кеми бар дейт. Ушунун жанында дагы бир Портер эки 133 CRDI, нарашка бар. Алты дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору жакшы абалда. Борттун ичи. Салам алейкум. Канча деп атасыңар? 1 100 000 сурап атабыз. 1 100 000. Ага. Так, кондиционер, печка, Контроль. Так, топ. Коробка механика экен, а? Электро күзгүлөр складываниясы менен кошо. Рулюн кожа, жылытуу системасы бар, отургучтунда дагы. 2018. Так. Бул жакта ушуну көрсөтөлүчү. Портер эки 133 CRDI 2018. Нарашка жок, кабинанын үстүндө багажниги бар. Комплектациясын көрөлү. Салам алейкум, кандайсыңар? Мультироль, кондиционер, печка, коробка механика. Мо датчик эмнени көрсөтөт? Билбейсиңерби? Турбо таймер. Турбо таймер экен. Так, пробеги ушундайбы? 55 миң, 56 миңге жакындап калыптыр. Аз эле, бирок чындыгында. Эми жылы жаңы да, 2018. Бирок жылы жаңы болгону менен кичине неме болуп калыптыр, а, отуруучуңар? Сизден алмашкан да. Алмашылганбы? Ошону айтам да, чё-то мындай болбош керек эле деп коем. Түшүнүктүү. Баасын канча деп атасың? 950 миң сурап атам. 950 миң. Эми колго тие турган баасы канча болуп калат? Эми колго тие турган сүйлөшөбүз да. Бир 880ге бүтөбү? Бүтпөйбү? Жакшы эле сурап койдум го дейм да. Жок, жакшы. Да, кичине кошуш керек экен анда. Болду, түшүнүктүү. Немечи, качан келди? Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп калыптыр. Болду. 880ге бир аз кошосуз дейт, бере беребиз деп атат. Бул канча болуп атат? 1 050 000 миңби? Портер эки. Геобин Моторс мындай защитный дугасы. Свежий дейт. Канча болду келгенине? 2 ай болду. 2 айдай болду. 2018. Коробка автомат экен. Так, бул жакта уже кардар келиптир. Көрүп атат экен. Складываниясы менен кошо. Пробеги канча болуп калган? 85. 85 000 километр. Мейли эми, экөө азыр бир болсо, ушул унаа сатылып кетиши мүмкүн. Кардар келип, келгиле, сүйлөшөлү деп экөө отурду кабинанын ичинде. 2000 Канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 12 сурап атабыз, аке. 12 000 доллар, а? Канча болду алып келгениңизге? Бир ай болду, аке. Бир ай. 1-2 ай. 2019, а? Бир ай болду деп атат. Заводской монитору бар экен, мультируль, жылытуу системалары, рулунда бирок жок, күзгү отургучтарында бар. Болду. Пробеги канча болуп калды, жылы жаңы эле? Аке, бунун эсимде жок, пробег канча экен. Эсиңизде жокпу? Аха. Так, эми портерлер чындыгында көп чыгыптыр. Бул жакта портер бирлер турган жака да барайлычы. Могу кызыктуу, Россиядан келген, Россия транзит номеринде, кош дөңгөлөктүү эмес, портер 1. 2006, объему 2,5. Баасы канча болду? 430 000. Эчтеке деле кылбапсыңар, а? Россиядан алып келген боюнча эле экен, а? Бир ай боло элек. Бир ай боло элек деп атат алып келгенине. 430 000 сом. Портер 1, будка 2470 000 сом. Турбина бар деп жазылып турат. Ушунун жанында дагы бир портер 1, будка, кош дөңгөлөктүү эмес. 2007, 400 000 сом. Портер 1 канча болуп атат? 500 000. 500 000. 1997. Нарашка бар. Дөңгөлөктөрү жакшы эле абалда. Портер 1, нарашка жок. 2001, 550 000 сом деп жазылып турат. Кеми да бар дейт. Нарашка барбы же жокпу? Бирок орду бар экен эле, тешиктери. Пробеги 364 000 километр. Колго тиер баасы канча деп коелу? 525 000. Аны тарттык. 525 000ге мына берип берем дейт. Кимден экен? Болду анда. Hyundai Starex, жок, Libera деген. Starex'in немесинде, кузовундай. 2002, объему 2,5. Бул бирок немеси кыскараак болот экен, а, бортер. Борту дегеним. 500 000 сомбу? Аха. Мына ушун менен жыйынтыктайбыз. Портерлер көп, бирок убакыттын тардыгына байланыштуу ушундай эле болуп калат экен. Себеби башка унааларды да тартканга үлгүрүшүбүз керек. Бул жерде 350 000 сом деп турат. Ушуну да көрсөтүп коеюнчу. Портер 1, будка 2006. Кыргызстандын номеринде. Мындай крытый багажник бар экен. Азырынча мен тартып аткандан эң арзан портер ушул болуп атат. Дагы да боло турган баасын сурап көрөлү. Кандайсыз, эке? Мен Машина Кейзи каналыман, өзүм тааныштырып коеюн. Колго тиер баасын айтып коюңуз. Баасын өзү деле бирок жакшы айтыпсыз. Бирок дагы да айтып коюңуз да. Клиент чыгып алып кетип калсын биздики. 300гө берип бербейсизби? 340 элеби? Мына 340 000 сомго берип берем. Порттерди көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө терең ыраазычылык билдирем. Чындыгында силер эң жакшы активдүү сүңөр. 2000, кеминде 2000 адам өзү 40 000 көрүшөт. Мен кеминде көрүп аткандардан, ошодон 2000 адамы лайк басып турат. Калганыңар дагы лайк басып туруңуздар. Видеобузга лайк басканда биздин каналыбызды YouTube эң алдыңкы жакшы катардагы видеолорго кошот биздин видеолорубузду. Ошону менен көп адамдар көрүүгө дагы да мүмкүнчүлүк болот. Аянбастан басып коюңуздар. Өз ой, сунуш, пикириңиздерди дагы жазыңыздар комментарийде.